Саламатсыңар кымбат окуучулар. 5-чи класстын кыргыз тили сабагын баштайбыз. Балдар, сабакка киришердин алдында керектүү боло турган куралдарды даярдап алабыз. Окуу китебибизди, дептер, калемсап жана чөнтөк телефонду даярдагыла. Себеби окуу китеби менен көнүгүү иштейбиз, ал эми телефон менен тапшырманы тартып алганга туура келет. Балдар, бүгүнкү сабакта мен силерге ушундай эң сонун маанай тартуулагам келет. Алдыда ой жүгүртүүбүзгө бир аз көнүгүү жасап алалы. Кыргыз элинин бай мурастарынын бири болгон макалдарды улап көрөбүз. Баарыңар макал билесиңер балдар. Алдыда экрандан силерге макалдын биринчи сабы чыгат, ал эми кийинки сабын силер улайсыңар. Анда кеттик. Аганы көрүп ийне өсөт. Эжени көрүп сиңди өсөт. Ага тууган кимде жок? Сыйлашпаса жат болот. Эне сыйлаган элге жагат. Ата сыйлаган абийир табат. Жакшы кыз жакадагы кундуз. Жакшы уул көктөгү жылдыз. Жаш келсе ишке, кары келсе ашка. Атың барда жер тааны, атаң барда эл тааны. Азаматсыңар балдар. Силер макалдын кийинки сабын таап толуктаганга аракет кылдыңар. Балдар, бул макалдарда үй бүлө, ага тууганын ортосундагы мамиле тууралуу айтылып жатат. Бул сөздөрдүн тарбиялык маанисине терең көңүл болуп, эсиңерге сактап, кийимиңерде колдоно жүрүшүңөр керек. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы жалаң жана жайылма сүйлөмдөр. Силер менен мен Ибраимова Назгүл Исаевна, номер 38-чи окуу тарбия комплекси. Бүгүнкү сабакта жалаң жана жайылма сүйлөмдөргө мүнөздөмө беребиз. Жалаң жана жайылма сүйлөмдөрдүн бири-биринен айырмачылыктарын көрсөтө алабыз. Мисалдар аркылуу үй бүлөнүн баалуулуктарын аздектеп, барктаганды үйрөнөбүз. Балдар, бул сүрөткө көңүл бөлгүлөчү. Бул жерде чоң ата, чоң эне, атасы, апасы, балдары, чогуу үй бүлө бир дасторкондон даамсыз отурушат. Карагылачы, кандай бактылуу үй бүлө. Эми балдар, биз ушул сүрөт боюнча биздин үй бүлө деген темада кыскача текст түзгөрөлүчү. Менин ата-энем абдан мээримдүү. Алар бизге дайыма жакшы насааттарды айтып турушат. Мен бактылуумун. Балдар, байкадыңарбы, эң алдыңкы сүйлөмдү мен ээ баяндош кылып астын сызып койдум. Демек, сүйлөмдүн түзүлүшүндө кээде ээ менен баяндоштон келген дагы сүйлөмдөр болорун эстеп койгула. Эми балдар, бул сүрөттү карасаңар, бакчага тазалоо иштери жүрүп жатат деп элестетели. Ал эми бул сүрөттү карагылачы. Биз тазалаган, биз камкордук көргөн бакча. Түркүн түстөгү гүлдөр өстүрүлгөн, карагылачы. Айланага кандай сонун көрүнүп берип турат. Эми ушул сүрөттөр аркылуу сүйлөм түзөбүз. Мен бакчаны тазаладым. Бакча кооз. Эми балдар, эки сүйлөмдүн бири-бири менен айырмачылыгына көңүл бурабыз. Биринчи сүйлөмдө: мен бакчаны тазаладым. Сүйлөмдө ээ баяндош жана толукточ катышты. Ал эми экинчи сүйлөмдө ээ менен баяндош гана катышты. Эми балдар, жалаң сүйлөм деген эмне? Жалаң сүйлөм бул баш мүчөлөрдүн, же болбосо ээ менен баяндоштон гана түзүлгөн сүйлөмдөр жалаң сүйлөм деп аталат. Балдар, бул сүрөткө көңүл бурабыз. Мал багып жүргөн атанын элеси деп билели. Эми ушул сүрөт боюнча сүйлөмдөр аркылуу кыскача текст түзүп көрөлү. Менин атам мал багат. Мен дайыма атама жардам берем. Ал абдан эмгекчил адам. Атамды үлгүлүү адам деп эсептейм.
аталар бар болсун. Байқадыңар балдар, бұл жерде дағы ең алдында тұрған сөйлем баш мүшелерден түзілген жалаң сөйлем болды. Еме, бұл сүретке көңіл бұрсақ, ене менен баланың ортосындағы мейірімді чағылдырған бір керемет сүрет екен. Дегеле ене менен наристенің ортосындағы сезімді сөз менен жеткіріп айтуға мүмкін емес. Еме ұшыл сүрет бойынша сүйлем түзөбүз. Ене мейірімі ең қымбат. Қандай ең қымбат сүйлемдің баяндаушы? Емне қымбат ене мейірімі сүйлемдің есі? Бұл баш мүчелерден тұрған жалаң сөйлем болды. Эми бұл сүрөткө көңіл қойулу балдар. Эмнени көріп атасыңар? Жамғыр жаап жатат. Бұл жамғырдың жаап жатқаны дағы жаратылыштағы өзгөчө бір құбылыш. Ушул сүрөт бойынша сөйлем түзөлү. Жамғыр жаап жатат. Эмне болуп жатат? Жаап жатат. Сүйлөмдүн баяндоочу. Эмне жаап жатат? Жамгыр. Сүйлөмдүн эси. Демек бул сүйлөм дагы кандай сүйлөм болду балдар? Албетте. Жалаң сүйлөм болду. Ал эми жайылма сүйлөмдөр деген эмне балдар? Жайылма сүйлөмдөр баш жана айкындоочу мүчөлөрдөн турат. Балдар, бул сүрөттө байкадыңарбы? Силер курулуу балдар спорт менен машыгып жатышат. Башкача айтканда футбол ойноп атышыптыр э? Эми ушул сүрөт боюнча сүйлөм түзүп көрөлү. Мен футбол ирмине катышып жатам. Эмне кылып жатам? Катышып жатам. Сүйлөмдүн баяндоочу. Ким катышып жатат? Мен сүйлөмдүн ээси. Эмнеге катышып жатам? Футбол иримине толуктоочу. Бул сүйлөмдө балдар баш мүчөлөрдөн сырткары айкындоочу мүчөлөр да катышып жайылма сүйлөм болду. Бул сүрөткө көңүл бөлсөңөр, бул кайсы оюн? Кыргыздын кайсы улуттук оюну? Эстедиңер балдар? Билесиңер? Албетте, бул кыз куумай оюну. Ушул сүрөт боюнча сүйлөм түзөлү. Кыз куумай чоң майрамдарда ойнолот. Эмне болот? Ойнолот. Сүйлөмдүн баяндоочу. Эмне ойнолот? Кыз куумай эси. Качан ойнолот? Майрамдарда бышыктоочу. Демек бул сүйлөмдө дагы балдар баш сүйлөмдөн сырткары айкындоочу мүчөлөр катышып жайылма сүйлөм болду. Эми балдар, жалаң жана жайылма сүйлөмдөрдүн айырмачылыгына көңүл бурабыз. Биринчи сүйлөм. Туристтер келишти. Экинчи сүйлөм. Ысык көлгө туристтер келишти. Эми эки сүйлөмдүн айырмачылыгын байкайлы. Биринчи сүйлөм. Эмне кылышты? Келишти. Сүйлөмдүн баяндоочу. Кимдер келишти? Туристтер. Эси. Экинчи сүйлөмдү карайбыз. Эмне кылышты? Келишти. Сүйлөмдүн баяндоочу. Кимдер келишти? Туристтер. Эси. Туристтер кайда келишти? Ысык көлгө. Сүйлөмдө бышыктоочу. Демек, биринчи сүйлөм баш мүчөлөрдөн гана турган жалаң сүйлөм болду. Ал эми экинчи сүйлөм баш мүчөлөрдөн жана бышыктоочу катышкан жайылма сүйлөм болду. Төмөндө берилген мисалдардан жалаң жана жайылма сүйлөмдөрдү бөлүп көрсөтөбүз. Билимдүүлөр сыйланышты. Китептен аңгеме окудум. Мен апамды жакшы көрөм. Айдар келе жатат. Эми биз балдар алгач
жалаң сүйлөмдөрдү жазып алабыз. Андан соң жайылма сүйлөмдөрдү жазабыз. Кана ойлонобуз. Биринчи жалаң сүйлөм кайсы? Албетте, билимдүүлөр сыйланышты. Азаматсыңар балдар. Эмне себептен жалаң сүйлөм? Себеби баш мүчөлөрдөн гана турат. Кийинки сүйлөм. Айдар келе жатат. Бул сүйлөм дагы баш мүчөлөр аркылуу түзүлдү. Кийинки сүйлөм. Китептен аңгеме окудум. Жайылма сүйлөм болду. Мен апамды жакшы көрөм. Бул дагы жайылма сүйлөм болду. Азаматсыңар балдар. Эми балдар, чачылган сөздөрдү жыйнап, жалаң жана жайылма сүйлөмдөрдү түзөбүз. Ал сөздөр кайсы? Алатоо, ачык, чайыттай, бийик, үй бүлө, күн, ынтымактуу. Келгиле балдар, ушул сөздөрдү катыштырып, жалаң жана жайылма сүйлөмдөрдү тезирээк түзгөнгө аракет кылалы. Биринчи сүйлөмүбүз даяр болуп калды окшойт. Алатоо бийик. Жалаң сүйлөм. Үй бүлөбүз ынтымактуу. Жалаң сүйлөм. Күн чайыттай ачык. Жайылма сүйлөм. Азаматсыңар балдар. Жалаң менен жайылма сүйлөмдөрдү ажыратып билип баштадык. Эми балдар, бул экрандан силерге көрүнүп аткан сүрөткө кунт коюп карашыңар керек. Бул жакта силер эмнени көрүп атасыңар? Эмнени көрсөңөр ошонун бардыгын жазабыз. Азыр сүрөт менен оозек иштеп көрөлү. Кийин мен силерге жазууга тапшырма берем. Көрдүм. Бул жерде мен эмнени көрүп атам? Айылды, улуттук кийимчен апаларды, көп элдерди, кийизди, көк чөптү, бактарды жана тунук асманды көрүп атам. Эми балдар, ушул сүрөттөн биз эмнени угуп атабыз? Бул жерде чоң майрам болуп аткан окшойт. Демек ал жерден биз эмнени угушубуз мүмкүн? Биз ошол дүйнөдө кошо жашап угуп көрөлү. Уктум. Бакашака үндөрдү, күлкүлөрдү. Эмне себептен күлкүнү угабыз? Себеби элдин маанайы жакшы, майрам болуп атат. Комуз күйсүн жана аттардын дүбүрдүн угуп атам. А эмне себептен комуздун күйсүн угуп атам? Себеби кыргыздардын чоң майрамдарында сөзсүз түрдө комуз күйсү жертилет. Ал эми улуттук ат оюндары сөзсүз ойнолот. Демек, аттардын дүбүртүн да угуп атам. Сездим. Бул жерден биз эмнени сезебиз? Мен сезип жатам чөптүн жытын. Шаңдуу маанайды. Салкын желди. Жана гүлдөрдүн аңкыган жытын сезип жатам. Көрдүңөр балдар, биз ушул сүрөттөгү дүйнө менен кошо жашадык. Эми ушул сүрөт боюнча кыскача текст түзүп көрөлү. Мен жайкы каникулда чоң атамдыкында болдум. Айыл четинде кыргыздын баалуулуктарын даңазалаган иш-чара өткөрүлдү. Эл көп. Апалар кыргыздын кол өнөрчүлүгүн жаш муундарга тааныштырып,
насааттарын да айтып жатышты. Баарынан да кенже балдарга бардыгы кызыктуу болду. Комуз чертилди. Мага өзгөчө комуз көзү жакты. Балдар, бул текстен байкадыңарбы? Эл көп жана комуз чертилди деген сүйлөмдөр асты чийилип талданып турат. Булар кандай сүйлөмдөр? Албетте, булар жалаң сүйлөмдөр. Ал эми башкалары жайылма сүйлөмдөр болуп келди. Алдыда логикалык суроолорго көңүл бурабыз. Логикалык ой жүгүртүүбүздү текшерип алалы. Ким баттабат болду экен? Биринчи суроо. Менин атамдын баласы, бирок ал менин агам да эмес, иним да эмес, деди атай. Суроо. Ал атайдын кимиси? Жооп. Ал атайдын өзү. Бул сүйлөм жайылма сүйлөм болуп келди. Кийинки суроо. Адамдын кайсы мүчөсү 80 градуска чыдайт? Таптыкпы балдар? Анда эмесе жоопту көрөлү. Оозу чыдайт экен балдар. Демек, оозу чыдайт деген сүйлөм жалаң сүйлөм болду. Кийинки суроого көңүл бөлөбүз. Биз жарык бөлмөдөн эмнени көрө албайбыз? Таптыкпы балдар? Жооп. Биз караңгылыкты көрө албайбыз. Демек бул сүйлөм жайылма сүйлөм болуп келди. Балдар, эми китебиңердин 57-чи бетин ачып, 158-чи көнүгүнү чогуу аткарабыз. Бул көнүгүдө жалаң сүйлөмдөрдү өзүнчө, ал эми жайылма сүйлөмдөрдү өзүнчө катар менен жазып чыгышыбыз керек экен. Эмесе чогуш дейли. Биринчи момун таарынбайт деген сүйлөм. Кандай сүйлөм? Албетте жалаң сүйлөм. Себеби ээ менен баяндоочтон турат. Кийинки сүйлөм. Жер тойгузат, от күйгүзөт. Жалаң сүйлөм. Кийинки сүйлөм. Төө суусуз 2 ай жүрө алат. Жайылма сүйлөм. Өнөрү бар өсөт, өнөрү жок өчөт. Жалаң сүйлөм болду. Себеби өнөрү бар деген ким деген суроого жооп берет э балдар. Кийинки сүйлөм. Ынтымак жок үйдө ырыс жок. Жайылма сүйлөм. Дартын жашырганга дары табылбайт. Жайылма сүйлөм. Куру сөзгө курсак тойбойт. Жайылма сүйлөм. Семиз койдун өмүрү кыска. Жайылма сүйлөм. Айдана үлгүлүү кыз. Жайылма сүйлөм. Конкурс башталды. Жалаң сүйлөм. Кыш келди. Жалаң сүйлөм. Алмалар гүлдөдү. Жалаң сүйлөм. Силер дагы балдар, жалаң жана жайылма сүйлөмдөрдөн турган сүйлөмдөрдү өз алдыңарча түзүп көрсөңөр болот. Эми балдар, өз алдынча иштөөгө мен силерге тапшырма берем. Мен жана сабактын башында эскерткем, чөнтөк телефонуңарды даярдап койгула деп. Бул сүрөттү телефонуңарга тартып алсаңар болот. Эми балдар, бул сүрөттөн биз эмнени көрүп атабыз? Каралачы, көргөндүн көз жоосун алган кооздук, керемет көрүнүш. Чокусу асман тиреген, жайгышы чокусунан ак кар кетпеген бийик тоолорубуз. Тоонун этегинде жайгашкан айыл, айылдын жанында толкуган биздин керемет ысык көлүбүз турат.
Айыл арасында кызуу адамдардын жашоосу жүрүп жатат. Эми балдар, бул сүрөттөн эмнени көрүп атсаңар? Уктум, көрдүм, сездим деген боштукту толтуруп эмнени көрүшүңөр мүмкүн? Эмнени угушуңар мүмкүн? Эмнени сезишиңер мүмкүн? Ошонун бардыгын жазып чыгабыз. Көрүшүңөр мүмкүн дегеним балдар, айылдын арасында кызуу жашоо жүрүп атат да. Ошол жактан дагы биз сүрөттө көрүнбөгөн нерселерди көрүшүбүз мүмкүн. Демек ошолорду дагы көрдүм деп жаза берсек болот. Ал боштуктарды толтуруп бүткөндөн кийин ошол сөздөрдү пайдаланып ушул темада кыскача текст түзөбүз. Текстиңерди мугалимдер менен кошо талкуулап ушул сыяктуу сүрөт менен иштегенге машыгабыз. Окуу түндө алдыңдагы шамчырак, билим алсаң маңдай ачык жаркырап деп улуу ойчулубуз Жусуп Баласагын айткандай, билимди сүйүп, китепти сүйүп келечекке ишенимдүү кадам таштайлы. Менин сабагыма көңүл бөлгөнүңөргө ыраазычылык билдирем. Саламатта болгула.